Ребят убежали. Ну, ситуация нормальная, успокойся. А вы встречались Этого с панику не турецкой надо. диаспорой? Вот с жителями? Мен Ала-Тоо 24кө жооп берип атам. Калганыңарга чоң рахмат. А башкаларга жооп бербейсизби? Жооп бербейм. Эмнеге? Почему? По Лицо, какой причине? Просто ваше скажите. Лицо мне не нравится. Да, и только из-за Очень этого? Неприятное лицо ваше, да. Только из-за этого? Да. Вам только лицо не нравится? Да. Почему? Некоторые журналисты, вот вы мне нравитесь. Да? А почему ее лицо не нравится? Ну, не нравится мне. Я ж не виноват, тут что-то не нравится. Эшикти ачыңыз. Жардамчысы Кудайга барбай эле коелучу. Ичинде деп, анан кийин мына ичинен бекинип алышты да азырчы. Бул деген уят нерсе да эми. Улам эле кетет мени. Сиз кайда жүрөсүз, эмнеге кеттиңиз, канча мүнөт жүрдүңүз, тигиндей мындай деп. Жана мен айттым: «Айнайын, ай, мен сага, это мои проблемы, — дедим, — мен эмчине мен сен прокурор эмессиң». Этикеткасы жок немеге этикеткасы жок жооп бердим. Анын өңү мага жакпайт, менин өңүм ага жакпайт, эми ал турмушта. Анан бурулуп кетип калдым. Мамлекеттик кызмат, сен унчукпай турчу. Этиканы сиз билесиңерби мындай? Этикетканы билбейм. Унчукпаганды. Сиз кечирим сураганга даярсызбы, байке? Жок, мен даяр эмесмин.